Саламатсыздарбы, кабарлардын кечки чыгарылышы менен тааныштырып, түз эфирде мен Альбина Жолоева. Экстремизмге каршы күрөшү боюнча дүйнөлүк аракеттердин алкагында мамлекеттик чек араны кайтаруунун натыйжалуулугун жогорулатууга багытталган иш-чаралар өткөрүлүүдө. Чек ара кызматынан маалымдашкандай, коңшу мамлекеттердин чек ара өкүлдөрү менен иштешүү активдештирилди. Өткөрүү жайларында чек ара көзөмөлү күчөтүлдү. Мамлекеттик чек араны кесип өткөн бардык транспорттук каражаттар дыкат көзөмөлдөн өткөрүлүп, шек туудурган жарандардын жеке буюмдары текшерилүүдө. Аталган кызмат бул чаралар мамлекеттин коопсуздугун камсыздоо кызыкчылыгында жүргүзүлүп жаткандыгын белгилеген. Хизбут Тахрир диний экстремисттик уюмунун ишмердүүлүгүнө бөгөт коюлду. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматынан билдирет. Маалыматка ылайык, 1 декабрда УКМКнын органдары диний экстремизмге каршы күрөшүү иш-чараларынын алкагында Бишкек шаарында жана Чүй облусунда Хизбут Тахрир ДЭУ жашыруун ячейкасынын мыйзамсыз ишмердүүлүгүнө бөгөт коюлду. Ошол ячейканын мүчөлөрү радикалдуулук идеологияны жигердүү жайылтуу менен алектенген. Ошол эле экстремисттик уюмдун катарына жаштарды киргизүүгө мажбурлаган. Тинтүүлөрдүн жүрүшүндө экстремисттик адабияттар, флеш-карталар, DVD-дисктер, планшеттер алынды. Жүргүзүлгөн иш-чаралардын алкагында Кыргыз Республикасынын 2 жараны жана Россия Федерациясынын 1 жараны кармалып, аларга карата кылмыш иши козголуп, териштирүүлөр башталды. Кыргызстанда балдар үйүндө чоңойгондордун 16 жаштан кийинки тагдыры, башпаник табуу маселеси боюнча иштешкен орган жок. Барар жайы жок, уурулук кылып кармалган 2 бала учурда абакта. Алар шарттуу түрдө түрмөдөн чыгышы керек болуп, бирок паспортунун жоктугунан азаттыкка чыгарылбай жатат. Паспорт алуу үчүн туруктуу жашаган жерине каттоо керек. Жарандык алууда каттоодон өтүү маселеси балдар үйүндөгү ар бир баланы түйшөлтүп келет. Кененирээк кийинки сюжетте. Учурда түрмөдө отурган бала 20 жашта. Балдар үйүнүн 16 жашында чыккан. Башкалкалар жери жок, ар кайсы жумушту кылып жүрүп, урулук менен кармалып камакка алынган. Азыр аны азаттыкка чыгаруу керек, бирок колунда эч кандай документи жок болгондуктан боштондукка чыга албай жатат. Бул баланы бородгон жой жок яна. Баалынки колунда паспорт ям жок да. Паспорт алыш үчүн бундай балдарды албатта бүтүн бурун жойго учетке коюш керек экен. Учетке коймаса паспорт ала алмайды. Паспорт алмагандан кийин бул бала азатлыкка ham чыга алмайды. Шунака бир кыйын ахвалда калды да. Афсуски бунака балдар азыр жүдө көп. Учурда Бишкектеги жана Оштогу түрмөдө паспорту жоктугунан азаттыкка чыга албай жаткан 2 бала бар. 1995 жылы туулган Степан Тимшин Бишкек шаарындагы 49-чу түзөтүү абагынан, ал эми 1997 жылы туулган Роман Леванцов Ош шаарында шарттуу түрдө бошотулушу керек. Бирок балдар үйүндө чоңойгондуктан өздүгүн тастыктоочу документтери жана жакын туугандары жок. Ошого байланыштуу жаза аткаруу мекемеси бошотсо да чыга албай жатышат. Каттоосу жоктугунан Оштогу Боркердик үй интернатында 16 жаштан өткөн балдар да өздүгүн тастыктоочу документин ала албай жатышат. Азыр интернаттын жетекчилиги бул маселени чечүү аракетинде. Ал эми азыр дагы бир бала бар азыр. Бул баланын тагдыры өтө мындай бизди дагы ойлонтуп эмелтип атат. Бул бала 16дан өтүп 17ге чыгып атат. Мына бул баланын өзүнүн күбөлүгү да жок экен. Же бир апасын таппай, же бир элес атасын таппай жүрүп калган тагдырын ушул азырынча укук коргоо башкармалыгынын менен чогуу чечип атабыз. Балдардын тагдырын кандай болот деп ушул эмелерди, суроолорду ушулар коюп атышат. Ал ушу боорукердиктин эмесинде пропискада турат, каттоосунда. Анын бул бала паспорт алгандан кийин ал жерден кийин чыгарылат да. Эми өзү азыркы күндө иштеп атышат ошо боюнча мамлекет. Биз боюнча министерствого дагы айтканбыз, мэрия дагы билет азыр. Эми Кудай кааласа, мен ойлойм, бул бала мындай жардам берилет деп ойлойм да. Жарандык алуу маселеси менен иштеген бейөкмөт уюмдун өкүлдөрү балдар үйүндө чоңойгондорго паспорт алуу үчүн интернаттын атына гана каттатууга болот дейт. Ал эми өздүгү тастыкталбаган жаран мамлекет тарабынан берилүүчү жардамдарды алуу укугунан толук ажырайт. Эми бул жарандык жок адам деп сөз өзү эле айтып атпайбы? Бул жарандык жок болгондон кийин Кыргыз Республикасынын жарандыгына тиешеси жок адам болуп калат да. Кыргыз Республикасында жашайт фактылык түрдө, бирок колунда паспорту болбогондуктан же туулган тууралуу күбөлүк болгондуктан ал жаран деп эсептеш кыйын. Ал үчүн атайын ошо жарандыгын аныктоо тартибин өтүш керек. Ошондон кийин гана паспорт алгандан кийин гана ал жаран болуп эсептелинет.
жарандык жок болгондон кийин бул сөзсүз бул социалдык коргоолордон өтө муктаж болуп калат, ал социалдык коргоолорду ала албай калат. Кыргызстанда жетим балдар 16 жаштан чыккандан кийин кайда барары жана документти кантип алары боюнча иштешкен орган жок. Учурда Улупка коомдук бирикмесинин жетекчиси өкмөткө атайын жатаканаларды куруп, кылмышка барган өспүрүмдөр темир камакка эмес, ошондой жатаканаларга жөнөтүлүп, тарбияланса деген сунуш бергени жатат. Ал жерде түрдүү өнөрлөрдү үйрөтүп, балдар психологдору алардын көз карашын өзгөртө алса, кылмышкерлердин саны азаярына үмүттөнөт. Адина Досумбетова, Мунарбек Арзыбек уулу, Ынтымак. Ош шаары менен Ош облусу ВИЧ инфекциясынын өсүшү боюнча республикада эң алдыңкы орунда турат. Статистикалык маалыматтарга караганда өткөн жылга салыштырмалуу быйылкы жылда илдет менен каттоодо тургандар 6.7% түздү. 20 жылдан ашык бул датаны белгилеп келебиз. Жылына бул ушу 1 декабрга карата биз бир айлык дайыма жарыялайбыз. 1 ноябрдан 1 декабрга чейин. 1 декабрда жыйынтыктоочу мындай иш-чараларды өткөзөбүз. Быйылкы жылы биз мындай чоң акция өткөзөбүз деп ойлобостон башкача кыла элдедик. Ар бир жерлерде өздөрүнүн ишканаларында, мектеп окуучуларда, райондордо өздөрү ушул ВИЧ илдетин алдын алуу боюнча маалыматты жайылтуу багытында иш-чараларды өткөзүп келишти. Азыркы этапта жарандар кан аркылуу жана бангез атты колдонуу менен спиртти жуктуруп жатышат. Мына ошол багытта учурда алдын алуу жана түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат. Бул тууралуу кененирээк кабарлардын толукталган чыгарылышында көрө аласыздар. Ош шаарында 3 эмтөрөгөн эне балдарына мамлекет тарабынан көмөк күтүп келет. Үй бүлөсү социалдык чактан аз камсыз болгондуктан мамлекеттен жардам бөлүнүп калабы деп үмүттөнгөн. Бирок сүйүнчү пулдан башка колдоо болгон эмес. Ага кошумча балдарына жөлөк пулда ала албай убара тартып келет. Буларга давлаттан эч канакка жардам берилген жок. 5000 пул беришкен. Унда алиги Мелис Акматович бар эле. Ашы берген. Роддомга булар тугулганда телевидениядан барган. ЛТР барган. Буларга пособие торулай десем, пособие эри ишлеганлар, ишламаганларга жок экен. Ишлаганларга бар экен. Буларга алмадым пособие. Энди күйөөм мен өтүп кетти. Өтүп кеткенден кийин буларга пенсия чыгарып берди. Ар бириге 1000 сомдан. У жетмейапты 1000 сомдан. Үчөө төрөвүгө. Жокчулуктан кыйналган жалгыз бой эне башка 3 эмтөрөгөн үй бүлөлөргө үй жана 1 миллион сом өлчөмүндөгү көрсөтүлгөн жардамдарды мисал келтирип, турак чай берилип калса дейт. Кененирээк кабарлардын кечки чыгарылышынан көрө аласыздар. Бул силерге жеткирип үлгүргөн акыркы кабарлар болду. Ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта да жайгаштырылган. Маалыматтар менен кененирээк Ынтымак чекит кежи сайтынан таанышып алыңыздар. Мен сиздер менен коштошом, кечиңиздер көңүлдүү улансын.